Айтпайсыздарбы эмнеге деп, мына Жүк боюнча. Жок, түшүндүрүп айтпайсыздарбы эмнеге деп, жөн эле Мына. кой коюп эле койдуруп атасыздар да. Биринчи түшүндүрүңүз да, кайсы эмне, водительге түшүндүрүңүз да. Водительге түшүндүрүп да, түшүндүрөбүз. Э, байке, сиз эме болдуңуз кичине. Эмне? Асмандан жаңы эле түшкөн жоксуз го, байке. Водительге түшүндүрбөй. Биз деле адамбыз да, турбайлыбы жаныбызда. Эмне жаздыңыз? Кандай билишибиз Мен керек? ачкым жок, окуй албайм. Силер билишпей туруп эле өзүчө чечебиз азыр. Жок, кой койду эле кол койдуруп атпайбы ал, может. Жок, насильно кой деп атам, мояка деп атпайбы. Контрабанда алып кетип атат деп кол коюп коюптур, кайдан билебиз биз, кайдан билебиз? Антип насильно койбойт да. Документ деген документ. Антип насильно эметпеш керек, айтыш керек, түшүндүрүш керек правиланы. Эмне? Установлено. Э, качкан жок, мынакей, группада бүт бар, каяка жеткени, каяктан киргени. Бүт деген, мына канча киши бар группада. Качкан жок. Айтып атат, мынакей, группага киргиле, кошулгула, окугула, уккула, если эметсеңер. Эмнеге антип подставлять этип атасың кыргызды? Жок, подставлять эткен жокпуз биз. Андай кылбагыла, кудай өзү кечирбейт силерди деле. Есть. Почему есть? Вот она. Вот. Була мына, вот она есть книга. Эмес болуп калсаңыз. Доказательство. Копиясын берип койдум да. Всё. Жок, книга есть, почему это? Сиз эс алып алып. Берип туруңуз, мен жазып коеюн анда. Жок, мына жерде копиясын бердим. Жок, Азыр сиз баары документим турса, жок барабыз, деп жазып доказать коюп этип беребиз, сиз заставлять. Документим турат го менин колумда, мына менин документ, мына доказательство документим. Эмнеге андай кылып атасыңар, заставлять этип атасыңар баланы? Турат го. Сен да тартсаң, ай, турбай. Заставлять Менде этип монда атат. документ турат, эмнеге нет деп жазып койдуңуз? Эмне, бул жолдон чарчап келген баланы заставлять этип.